Айтөрөт гайы кармасайын деп атты. Гайы деген күндө шоферлочу. Өзү кылмыш кылып, өзү тирамез иш кылып, бирок кайраны каргап чыга урушу берип, гай күндө жаман сөзү көрүп, жакшы сөзгө муктаж гай. Чын бар эле акеябыз улуу киши болсо, баке кечирип коюңуз, менден кетти. Ооба, десең, алар деле кыргыз адам деп, кадимки жүрөгү жүлүп, мен кайтарбайм десең, мэх, берип эт, мисалы, любой гайчы. Анан бара, эмне болду? Эмне болду? Эмне текшерди? Тирешерген болсоң, ал ошону кармай турган окусун бүткөн. Ал сенден чыгар деген деп, анан ошондуктан да жакшы сөз баары, кыргыздар жакшы айткан, жакшы сөз жылан ийинен чыгат деп. Бардыгына жакшылык менен жооп бериш керек. Такыр түшүн менен түшүнүп айткан болсо, жакшылык жакшы болуш керек болду. Вандамдын ыкмасына салды. Вандамдын эмес окшойт, шигит окшойт. Үйдө болсо мен эле окшоймун. Мени дүкөнгө жиберишет. Нан, май, чай, кант алып келди. Макарон ун азыктарына келгенде Норус менен Ак Нурдукун тандай. Таза, сапаттуу, даамдуу. Үй бүлөбүз менен ушул Норус менен Ак Нурдун чыгарган макарон ун азыктарын тандайбыз. Эң негизгисин унутуп калыптырмын. Бизден чыккан ун азыктары Кыргызстандын 7 облусуна жеткирип беребиз. Кабатыр болбогула. Эң негизгиси телефонду сактап калгыла. Мен нарынга кеттим.